Кыргыз Республикасынын премьер-министринин жана өкмөт мүчөлөрүнүн ант берүү аземин баштоого уруксат этиңиздер. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын премьер-министри Жапаров Садыр Нуркожоевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Жапаров Садыр Нуркожоевич Кыргыз Республикасынын премьер-министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министри Новиков Артем Эдуардовичти борбордук трибунага чакырам. Мен Новиков Артем Эдуардович Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Мамытканов Максат Сүйүналиевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Мамытканов Максат Сүйүналиевич Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республиканын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековнаны борбордук трибунага чакырам. Мен Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековна Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Сабиров Равшанбек Азатовичти борбордук трибунага чакырам. Мен
Сабиров Рошан Азатович Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын жетекчиси, министри Аманбаев Бактыбек Абдилашимович борбордук трибунага чакырам. Мен Аманбаев Бакыт Абдилашимович, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппарат жетекчиси, министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин алдында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын финансы министри Мукашев Кыялбек Белековичти борбордук трибунага чакырам. Мен Мукашев Кыялбек Белекович Кыргыз Республикасынын финансы министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын экономика министри Мукамбетов Санжар Турдукожоевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Мукамбетов Санжар Турдукожоевич Кыргыз Республикасынын экономика министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министри Токтогазиев Тилек Мурсалиевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Токтогазиев Тилек Мурсалиевич, Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Колду ант эмеге конституция коюп койсоңор. жана Кыргыз кайра берейин, кечиресиздер. Мен Токтогазиев Тилек Мурсалиевич, Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин.
берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын транспорт жана жолдор министри Бердалиев Бакыт Чырмашбаевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Бердалиев Бакыт Чырмашбаевич Кыргыз Республикасынын транспорт жана жолдор министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министри Ажикеев Бообек Эргешевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Ажикеев Бообек Эргешевич Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаал министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттериме ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Бейшеналиев Алмазбек Бейшеналиевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Бейшеналиев Алмазбек Бейшеналиевич Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Бейшеналиев Алымкадыр Сабирдиновичти борбордук трибунага чакырам. Мен Бейшеналиев Алымкадыр Сабирдинович Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясынын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасы маданият, маалымат жана туризм министри Кадырбеков Нуржигит Кадырбековичти борбордук трибунага чакырам. Мен Кадырбеков Нуржигит Кадырбекович Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниеттик менен берилип аткарууга
Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Тердикбаев Эрлис Жекшеновичти борбордук трибунага чакырам. Мен Тердикбаев Эрлис Жекшенович Кыргыз Республикасынын коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасынын кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы Сагынбаев Жыргалбек Калмуратовичти борбордук трибунага чакырам. Мен Сагынбаев Жыргалбек Калмуратович өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасынын кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Исмаилов Алтынбек Жапаровичти борбордук трибунага чакырам. Мен Исмаилов Алтынбек Жапарович Кыргыз Республикасынын маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасынын кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Урматтуу депутаттар, ушуну менен Кыргыз Республикасынын премьер-министринин жана өкмөт мүчөлөрүнүн ант берүүсү аяктады. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, өкмөт мүчөлөрү, Жогорку Кеңештин депутаттарынын атынан жана өзүмдүн атымдан сиздерге чын ден соолук, кажыбас кайрат жана иштериңиздерде албан ийгиликтерди каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Иштерибизде ар дайым жаратман жакшылык, ийгиликтер коштоп жүрсүн. Урматтуу депутаттар, ишибизди улантабыз. Сөз айтасызбы? Урматтуу депутаттар, сиздерге биз терең ыраазычылык билдиребиз. Өкмөт мүчөлөрүнүн атынан жана өзүмдүн атымдан
Анткени ушундай кыйын кырдаалда оор акыбалдардан чыгып кетүү үчүн кезексиз жыйналыштарда, кезектүү жыйналыштарда баарын жыйналып ушу жардам бердиңиздер. Мына бүгүн дагы өкмөт мүчөлөрүн чогултуп ант алып жатасыздар. Баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиремин. Анан сиздерден дагы бир жолку бир өтүнүчүм бар. Сиздерге баягы кезексиз кароого мыйзамдар киргизилди. Бул экономикалык жактан мыйзамдар. Ушуларды дагы кезексиз карап берип, бүгүн бүтүрүп беришиңиздерди суранып кетет элем. Чоң жардам берген болосуздар биздерге. Ал эми өкмөт мүчөлөрүнө сиздерге ишиңиздерге ийгилик каалайм. Болгон күч аракетиңиздерди, билимиңиздерди кыргыз мамлекетинин өнүгүшүнө, абал тез арада турукташып кетишине, анан конституциялык реформаларды бир кишинин кызыкчылыгы үчүн эмес, жалпы элдин, мамлекетибиздин кызыкчылыгы үчүн реформаларды жасоого сиздер жардам бересиздер деп терең ишенем. Иштериңиздерде ийгилик, баарыңыздарга чоң рахмат. Gün altı.